Lütfen Matbe, Urmatlı Prezident, Süper Gece, Cıldız Çüskenbay var. Bizde iki soru var. Birincisi, 2017 yılı Hükümet Başçı gezinizde siz kızmatka dayındağın kadır, Transport Jana Joldor Ministerin orun basarı, jakında iri ölçümdü, para alıp karmaldı. Siz bul üçün ministerin atstavkasını talap kıldınız. Oşol kadırdı dayındağın adam qatar özünüzün atstavkanız turalı oylongon joksuzbu? Экинчи суроо. Сиз эгемендүү кыргыз өлкөсүнүн тарыхында эң аз добуш менен шайланган президент болдуңуз. Ошол эле учурда сиздин өзүңүздүн штабта иштеген адамдар сиздин жеңишиңизден күмөн санаткан абдан чулгандуу маалыматтарды, мисалы кара касса, добуш сатып алуу тууралуу маалыматтарды айтып чыгышты да, өзүңүздүн легитимдүүлүгүңүз жөнүндө кандай ойдосуз? Эгер чулгандоо компроматтар негизинде мейли 5% добушка эле суроо жаралса, сиздин президент катары, сизди президент катары саноо мүмкүн эмес болуп калат деген, мүмкүн эмес болуп калып жатпайбы деген суроо. Жылдыз транспорт министр орун басары, мен жана айтпадымбы? Мен дагы кайталап атасын, карындашым. Бул айттым го, жакын болобу ким болот? Кылмышка бара жооп берет деп. Кылмыш кылды, мына кармалды, жоопко тартылат. Анын жетекчисинде айтты, мына уяты бар экен, арыз жазып алып туруп, мен моралдык кугум жок, кеттим деп кетти. Кетти. Анын аркы боюнча сөзсүз ал тергөөнүн жыйынтыгы менен сотко барат, сот чечет муну. Бир. Анан кийин штабтын кара касса иши боюнча мен жана айтып бердим анан толугу менен. Айтып бердим. Менин ишемдүүчүлөр борбордук шайлоо комиссияга отчетун тапшырган. Отчет бар, кабыл алынган. Бар тең. Кабыл алынган, карындашым. Экинчи, бул кара кассаны азыр ички иштер министрлиги иликтеп атып айтып берди, карындашым. Анын жыйынты боюнча айтат. Эгер да ошол болсо, ошону жасаган кишилер жооп берет бар деп. Жооп берет. Муну айтпады мына Фарид Ниязовду. Штаб начальниги болуп, анан мен билбейм, мен четтем деп коюп, анан кийин өзүнүн эң жакын советтигин, айдисин, жакшы адамын Василевскийди качырып аякта айтып атат, мен 170 доллар алгам деп. Айтсын да ким берген, ким алган? Мен ошону айттым, карындашым. А бизде шайлоо системасы жакшы система. Билесиң, ар адам өзү таштайт. Эч ким бирөөсү таштай албайт. Таштай албайт. А буну жасап атканы, жасап атканы. Мына мен айттым го жана, жасап аткандары ушул ар кандай сценарий түзүп, ар кандай кийин жаман ойлору бар адамдар эле жасап атат муну. Муну мени шайлоом нилигитим деп элге дүрбүлөң салып, тополоң кылып, кайрадан эле бийликке келиш. Мен айттым го, ага мен жол бербейм, карындаш, дүрбө салдырбайм. Мен ант берген элдин астында, кан чыгармап, эл шайлаган, мыйзамы шайлаган президентмин. Президентмин, карындашым. Ошон үчүн мен өзүм суроомду айган чейин иштейм. Эч кимге мамлекетти түндөтүштү кылып өлтүргөнгө же башка бир нерсени алып чыгып дүрбөлөң салганга мен жол бердирбейм ага. Мен буга катуу турам, карындашым. Мен бул кадрды өкмөттө иштеп атканда койгонбуз. Андай кадрлар көп, карындашым. Мен анын андай киши экенин чынында алат деп билбедим да. Билсем койбойт элем, карындашым. Ал өзүнүн жазасын алат. Алат. Министр алды. Ушу менен жооп бергем.